Болду, таксыр, базарыңызды берсин. Биз эми болсо базарга кирели. Мына ушул жүгөрүлөрдү караңыздарчы, элдерди караңыздарчы, элдер өтө көп, туугандар. Мынакей, мына ушундай, жогоруда айткандай, ээси бар, анан дагы баасы бар унааларды тартышка аракет кылайын. Мына ушул серебряный цветтеги жүгүнү көрсөтөйүн. Чыгарылган жылы 2010 экен, 1,6 объем, баасы болсо 230 000 сом. Номерлерин көрдүңүздөр, өзүңүздөр келишип, дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей, эгер ичи ачык болсо, ичин дагы бир сыйра көрсөтөйүн. Мына ушундай. Мынакей. Бул жерин мына ушундай мраморный материал менен жасап коюшуптур. Таксыр, сиздерденби? Жок дейт, ээси жок экен. Мына ушундай. Жакшы, тартып коелу. Анын жанында эле мына ушул кайрадан эле ушул серебристый түстө, күмүш түстүү 07 семерка. Свежий перегон. А, свежий перегонбу? 2010. А? Чыгарылган жылы 2010 экен, туугандар. Ай, ооба, 7-8 литр расходу. Номерлерин айтып коеюн: 0551 07 33 31. Ичин бир көрсөтүп коеюн, ооба. Мынакей, туугандар. Ого! Ичи өтө таза абалда, туугандар. Машинаны алыш керек, айдаш керек. Канча сурап атасың эми баасы? 320. 320. Камчылдык жок. Шарт менен. Только айдаш керек. Бензинди куюш керек. Көрдүңүздөр, туугандар. Бензинди куюш керек, даңылдатып айдаш керек дейт. Болду, таксыр, базарыңыз берсин. Мынакей. Ошону да атар, экөө тең бир адам десе. А, бияктагыбы? Экөө бир хозяин, а? Мунун баасы канча? Мунун баасы 300 миң. Мунун баасы 300 миң сом дейт, мынакей, туугандар. 300 миң сом. Мунун чыгарылган жылына келсек, 2010 экен бул дагы. Номерлерин айтып коеюн: 0551 07 33 31 деген номер. Ачык болсо, бисмилла деп ачабыз дагы, мунун да ичин көрсөтүп коеюн. Мынакей, туугандар. Руль башкача го. Караңыздарчы. Мына ушул эки Жигулинин хозяини бир экен, туугандар. Номерлерин көрдүңүздөр, эми өзүңүздөр келишип сүйлөшсөңүздөр болот. Урматтуу айымдар жана мырзалар, ноокаттын колуну, элдин уулу, Ак ниет маданий борборунун тамадасы Каныбек Камилов сиздердин жакшылык күнүңүздөрдө кызматта. Алдыга карай жылабыз. Бул жерде мен сиздерге азыр 06, 07, 01, 04 унааларын дагы көрсөтүш керек экен. Таксыр, тартып коелубу? Мынакей, туугандар. Мына ушундай дискалар, мына ушундай түстө экен, жашыл түстө. Чыгарылган жылы канча болуп калат? 2007би? 2007. 2007. Башта каякта жүргөн негизи? Машина негизи Ошто жүргөн. Ошто, мынакей, туугандар, номерлерин көрүп алыңыздар. Эми канча сурап атасыз? 200 миң сурап атам. 200 миң, а? Мынакей, туугандар, ичин көрсөтүп коеюн. 200 миң сурап атыптыр. Жакшы бааны коюптур. Ками бар да? Ками бар, ками бар. Даңгал. Даңгал. Болду, даңгал ками бар экен, туугандар. Мынакей. Асанов дейт. Инстаграм. Ким, балаңыздыкыбы? А, баламдыкы. А, болду. Биякпы? А. А, болду. Мына. Болду, таксыр, базарыңыз берсин, а? Болду, биз карай, алдыга карай жылабыз, туугандар, дагы да. Бул 06нын баасы жазылса, азыр ээси уктап атыптыр, туугандар, 06нын. Ээси бар, анан дагы. Баасы бар унааларды тартып берейин мен сиздерге. Мына ушул Ниванын боюнча маалымат береличи. Жалаң орус унаалар болот. Чыгарылган жылы 2007, номерлерин көрүп алдыңыздар. 1,7 объем. Азыр сурап коелучу. Таксыр, тартып коелу, а? Өзүңүздөр тартпайбыз. Канча сурап атасыздар? 250. 250. Каякта жүргөн машина? Каяктан келди? Өзгөндөнбү? Ками бар да? Кам бар, ооба. Болду. Базарыңыздар берсин. Туугандар. Уктуңуздар. Өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей. Бул жакта, туугандар, мына ушул 06 унаасы турат. Ушул унаа боюнча дагы маалымат берели. 06нын чыгарылган жылы 2003 экен. 1,6 объем. Номерлерин көрдүңүздөр. Азыр сиздерге, таксыр, өзүңүз тартпайбыз. Канча сурап атасыз? 230. 200 миң, а? Кам бар, а? Өтүп кетейин, а? 200 миң сом. 200 миң сом кеми бар дейт. Мынакей. Бул жака жасап, бул жерден болсо Нива. А, тартып коелу, а? Мынакей. Мотор жагын көрсөтүп коелу сиздерге. Машина каяктан келди? О, мындан эле тартабыз. Россиядан. Жакында эле келдиби? Жок, 2020 магазинден келген. А, жакшы, номерлерин айтып коелу, туугандар. 0779 20 магазин. 27 12 24. Жылы 2000 жүрдү келгенден бери. 2019 экен жылы. Болду. Я, ичин көрсөтүп коелу, бисмилла. 56 миң жүрүптүр, туугандар, пробег. Родной пробег дейт мынакей. Мына. Көрдүңүздөр, эки эшиктүү. Мынакей, ичин да көрсөтүп коелу. Мына ушундай. Родной пробег экен да ошондо. Родной. А, болду. Базарыңыз берсин, таксыр. Мынакей, 56 миң пробег дейт. Масло. Масло. Анын жанында эле мына ушул ак түстөгү Нивага өтөбүз эми, туугандар. Мынакей. Бул Ниванын чыгарылган жылы 2013 экен, туугандар. Номерлерин көрүп алыңыздар, бир сире айтып коеюн: 0557 34 54 24 деген номер. Состояние идеальный дейт. Таксыр, сиз канча сурап атасыз, аба? Канча сурап атасыз? Ичин бир сыйра көрсөтүп коелу, а? Мен 450 миң сом. 450 миң. Каякта жүргөн негизи? Артында көрсөтүп коелу, а? Каяктан келди машина? Машина өзү Ошто турам мен, ана Каракулжага дачага барып. А, болду. Түшүнүктүү. Базарыңыз берсин. Мынакей. Мына ушундай баа. 450 дейби ошондой. Мынакей. Мына ушундай. Көрдүңүздөр, туугандар, баасын уктуңуздар, эми сүйлөшсөңүздөр болот дагы. Биз алдыга карай жылабыз. Бул 04кө келебиз эми, туугандар. 04түн эгер ээси болсо. Таксыр, сиздерденби? Тартып кое берели, а? Жок, ай, тартпай эле. Тартпай эле коелу. Болду. Мынакей, туугандар. Мынакей, мына ушул серебряный цветтеги семерка боюнча тартып коелу. Тартып коелу, таксыр. Баасын билеличи сразу. Канча сурап атасыздар? Өзүңүз тартпаңыз. 245ке беребиз. 245 берилет. Болду. Чыгарылган жылы 2011 экен, туугандар. Мына номерлерин көрдүңүздөр. Баасыны уктуңуздар. Мынакей. Бул жагынан да көрсөтүп коелу. Мынакей. Аза KG 0077. Мынакей. Биз алдыга карай дагы жылабыз. Бул жерден мына ушул Ивандан сурайлычы. Мынакей. Таксыр, бир тартып коелу, а? Канча сурап атасыздар? 550 миң. 550 миң. Ками түзүк эле, ками барбы? Мынакей. Таксини бир сыйра көрсөтүп коелу. А, таксыр. Жок, сизди тартпайм. Ками түзүк эле бар да. Болду. Мынакей, туугандар. Үстүнөн мына бир сыйра көрсөтүп коелу. Мына. Алдыга жылабыз. Эгер 04төр болсо, 04төр дагы көрсөтөлү мынакей. Мына ушул кызыл 04 көрсөтөлү. Таксы, тартып коелу, а? Мынакей, ооба. Тартып кой дейт. Чыгарылган жылы 91. Номерлерин айтып коеюн: 0774 14 10 06 деген номер. 15 объем. Таксыр, канча сурап атасыз? Ассаламу алейкум. 140. 140 миң, а? Каяктан келди машина? Машина Россия. Россия. Жакында эле келдиби? Ооба, жакында. А, жакшы. Мынакей. Россиядан жакында эле келиптир. Болду, ооба, базарыңыз берсин. Мынакей. Россиядан жакында эле келиптир. Мына ушундай. Бул жака жылабыз. Бул жерден сиздерге мына ушул транзитти көрсөтөйүнчү. Семерка. Асман түстүү. Көк түстүү. Сия цвет десек дагы болот кыргызчасы. Чыгарылган жылы 2007, номерлерин көрдүңүздөр, 1.6 объем. Таксырлар, өзүңүздөр тартпайсыз. Канча сурап атасыздар? 220 деп атабыз. Колго тийиш баасычы? 200 беребиз. 220дан ками бар да, түзүк эле, а? Электропакет, а? Электропакет. Гидравлика? Жок, гидравлика жок. Болду, таксыр. Мынакей. Кээ биркилерде гидравлика бар экен, ошого бир сыйра сурап койдук. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Эми дагы алдыга жылабыз. Ушул 01ден сурайлычы. 01, 01, 01. 01дин чыгарылган жылын азыр мен силерге баасыны толук алдыда билип беремин, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Чыгарылган жылы 77 экен. Номерлерин көрдүңүздөр азыр. Таксыр, канча сурап атасыздар? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. 45, ака. 45? Болду. 45, а? Мына ушундай унааны издегендер да бар да. Кошуп коелу. 45 миң сом. Биз алдыга жылабыз, туугандар. Неге, туугандар? Мына ушул машинаны ким билет? Бул дагы орус унаасы. Убагында бул машина менен чоң-чоң биздин жогору жактагылар жүргөн да. Эми көпчүлүк жаштар билбесе керек негизи. 3110 деген мына ушул машина болот. Волга. Сиздер көрсөтүп коелу. Я, бисмилла. О, мынакей. Туугандар. Артын бир сыйра көрсөтөмүн. Негизи электропакет бул. Мына ушундай. Көрдүңүздөр. Башта каякта жүргөн, таксырлар? Токатта жүргөн. Токатта? А, жакшы. Чыгарылган жылына келсек, 2007 экен, туугандар. Номерлери болсо мына ушундай. Баасын канча сурап атасыз? 280. 280 миң, а? 280 миң сом экен. Кызыккандар болсо, чалып өзүңүздөр дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушундай. Базарыңыз берсин. Болду. Мынакей, туугандар, мына ушул суроолор боюнча 04төр да тартайлы, 04. Бул 04түн чыгарылган жылы 2000 жылкы. Номерлерин көрсөтүп коелу, туугандар, мынакей. Е. Таксыр. Мынаны оңдоп коебуз. Мына ушундай. Чыгарылган жылына келсек, көрдүңүздөр. Ичи болсо мына ушундай. Таксыр, баасын дагы айтып коюң. Канча дейсиз? 180 миң сом кеми бар. Мынакей. 180 миң сом кеми бар. Кайсына? Болду, болду, болду. Черный дельфин дейт. 220 миңби? 220 дейт. Чыгарылган жылы 2010. Номерлерин айтып коеюн: 0220 15 66 52 деген номер. Мынакей. Ичин бир сыйра көрсөтөйүнчү. Ичи болсо мына ушундай, туугандар. Арт жагын көрсөтүп коеюн. Машина негизи таза болду экен, туугандар. Ками бар дейм, а? Аз азбы? Болду. Аз маз ками бар дейт. Российский номер экен, а? А, ютубка. Болду, азыр өтөбүз. Мынакей, туугандар. Баасыны көрдүңүздөр, өзүңүздөр дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушундай куюлма дискалар менен. Аалам кабар деген. Алам кабар. А, о. Или хотя бы. Урматтуу катталуучулар, кезектеги Нива. Бул Ниванын азыр мен сиздерге толук баасын билип берейин. Чыгарылган жылы 2010 экен. Баасы, азыр номерлерин айтып коеюн: 0702 260 903 деген номер. Ичи ачык, а? 430 миң сом. 100 миң пробег. Кеми бар экен. Пробеги 100 миң дейт го. Мынакей, туугандар, көрүп алыңыздар. Родной пробег. Пробег өзүнүкү, а? Ооба, родной. Бир Родной. хозяин. Бир хозяин. Каякта жүргөн негизи? Нижневартовскийде. Кыргызстанга качан келген бул? Кыргызстанга 10 күнчө болуп калган. А? 3 күн болду номер алганыбызга. А, жакшы, жакшы. Болду, таксыр, базарыңыз берсин. Болду. Мынакей. Аха. Аалам кабар деген. Туугандар. Мына ушул кийинки 07ге келсек, чыгарылган жылы 2008 экен. Механика. Номерлерин көрүп алыңыздар. Азыр мен сиздерге баасыны айтайын. 220 миң. Көргөндөр болду, болбоду, мына ушундай. Ичин көрсөтүп коеюн. Ичи мына ушундай таза экен. Азыр арт жагынан көрсөтөйүн, мынакей. 220 миң сом. Мына ушундай куюлма дискалар менен. Мынакей. Көрдүңүздөр өзүңүздөр. Мынакей. 220дан ками бар да? Болду. Мынакей, туугандар. Ками бар экен. Кайсы бияктыбы? Болду. Аалам кабар деген, таксыр. Анын жанында эле ушундай кара түстө. Бунун чыгарылган жылына келсек, 2011 экен. Номерлерин көрсөтүп коеюн. Таксыр, сиз канча сурап атасыз? Мынакей, туугандар. Ичин бир сыйра көрсөтүп коелу. Электропакет. Мынакей. Машинанын негизи өтө жасаптыр, туугандар. Гидравликабы? А, таксыр. Мынакей. Мынакей. Мына ушундай дискалар менен. Гидравликабы? Багаждан тартып коемун, братан. Жок, гидравликабы? Болду. Мынакей, туугандар. Көрдүңүздөр. Арт жагы ачык экен, багажында көрсөтүп коелу дейт. Мынакей, охо, туугандар. Караңыздарчы. Сабвуфердин өтө чоңун коюптур. Усилитель. Мынакей. Буну алыш керек, айдаш керек. Басыш керек газына. Мына ушундай. Баасын уктуңуздар. Болду, таксыр, базарыңыз берсин. Туугандар. Мына ушул Жигулилерди көрдүңүздөр. Базарга негизи көп кирген. Эми мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Колдоодо болуп туруңуздар, биз кызматта боло беребиз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар.